Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим! Бул сиздер көрүп турган Кыргыз бетон курулуш заводу. Мында Италия технологиясы менен үй куруучу панелдердин жогорку сапаттагы баардык ассортименттери чыгарылмакчы. Буюрса, бул завод Эгемендүүлүк күнүнө карата толук кандуу иштеп баштамакчы. Ошону менен бирге бир канча жумуш орундары да түзүлүп, экономикабызга чоң салым кошкон ири ишканалардын бири болмокчу. Белгилей кетсем, Кыргыз бетон курулуш заводу Кыргыз индустрия ачык акционердик коому тарабынан ишке ашкан ири долбоорлордун бири болуп эсептелет. Ишканага ийгиликтерди кааламакчыбыз, өлкөбүздүн өндүрүшү өсө берсин. Баштап биз мына жабдыктарды ишке киргизе баштадык сыноо режиминде. Сыноо режиминде мына продукциялардын, пенополистиролдун блокторун, пенополистиролдон кесилген панелдерин, анан армировать панелдерди чыгара баштадык. Булар мына үй куруу, тез үй куруудагы баардык ассортименти колдонулат. Бул жерден дубалга керектүү дубалдарды тургузуучу, анан потолокторду, анан лестничный баштарды толук ассортименти чыгарылат. Буюрса, бүгүнкү күндө мындай кыскартып айтканда, сыноо режиминде иштеп атат. Сыноо режими бүткөндөн кийин, анан кийин официальный заводдун ачылышы болот. Бул август айларынын аягына чейин мындай белгиленип атат.